Кумаш келди, Кумаш. Кумаш палбан. Улак уюштуруп бербейлиби? Коюп калды. Улак уюштуруп берилейсизби? Ушулар тартылабы, Кумаш? Жок, ушул тартабыз же өтүп алайлыбы? Чек арага өтүп алайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы кермандары, себепкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Ленин жолу айылындабыз, туугандар. Ленин жолу айылынан ушундай бир жакшы сындуу, көкүрөк баштуу, курсак белдүү дегендей, улагы, үйүрү дагы там аят чыгып атат, туугандар. Улагы өзүнө жараша бар дейт. Азыр дагы калган маалыматын эсинен жакшы кылып алып берейин. Маалымат алганча каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, лайктан басып, ушундай жакшы ат издеген, кол бала ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе маалыматын баштасак түгөл элек, э? Ассаламу алейкум. Жылкы сүйүүчүлөр, атыш кооздор. Саламатсыздарбы? Чарчап калдык шер булак. Кандай кылып? Ушундай тарта беребиз, э, мындай жөн эле бастыра бересиң да, бияка бастырасың, Азирет Али. Ат үстүндөгү жаңы, кудай кааласа, келечектеги палбан Азирет Али палбан, а? Азирет. Алтымыш палбандын жээни. Линия күчтүү да, бунда дагы, аке, эки жактан тең бар да. Кудай кааласа. Өмүрлөрү берген болсун, ар кандай. Амин, каныбыз келсин, ака. Анда эмесе баштай бердик, ака. Жашы кандай болуп калды ошондо, ака? Булар мына жаңасы болду, мына жазды. Жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Машалла, өспүрүм экен го бул, ака. О, өспүрүм. Анан бул немеден келген? Бул аргын жылкы. Аргын жылкы, аха. Атасы Америка. Атасы Америка. Атасы Россия. Бозбе болгон, көк бозбе. А, мен, ака, мындай карап, муну кыргыз жылкыга раса окшотуп аттым эле да формасынанчы. Ошол жактан келген. Ошол жактан келген жылкы экен. Асыл тукум жылкы деп коет, а? А, таза кандуу. Асыл тукум жылкылар. Азирет Али, бизге жакыныраак өтөсүң, а? Кайтканыңда. Анан Мындай кылып бастыра бер. Улагы дагы өтө тамай. Өткөндө базар коргон Ынтымак улагында Айбек балбан эме салып салды. Ушул ат менен. Машалла. Катты чочой бар, аттын өзү турушу деле айтып турса керек. Форма өтө башка экен бирок, ака. Форма зор экен аттачы. Машалла, машалла. Торусунан келген, чым тору келген аргын. Карагер тору деп коет экен мындай да. Бар жол. Ден соолугу, жеп ичиши. Палбан. Жұлқынып турган аргымактан, мындайча айтканда. Ошондой экен, а. Алган адам кудай кааласа күйбөйт. Эч бир пәнде күйбөсүн. Ооба. Баардыгы жакшы ой, жакшы үмүт менен алат. Кандай ниетте алган болсо, ошондой ат болуп берсин деген экен, а? Күчтүсүнө кичине жүргөн, байталдарда жүргөн. Үйүрдө жүргөн. Жүргөн. А, ошого үйрү тамай деп атыпсыз да, ака, а? Үйрү, улагы баары жакшы. Эми кичине келечеги бар, кичине. Ооба. Мына жазы менен үйүргө салса да болот. Куугаз кылып багып, күзүндө чапса дагы боло берет. Баягы, ака, төрт тарабы топ келген дегенге ушул кошулат экен да, ака, көкүрөк баштуу, жоон, алды аркасы. Булчуңдары чыгып, Булчуңдуу ат экен да. анан баягы ат сындаган саяпкерлер дагы көрөт өздөрү дагы. Ооба. Телефондон көрсүн, кааласа минип дагы келип көрсүн. Келип көрсүн деген. Кимдир бирөөгө жаккан болсо, беребиз ат. Баасы жөндөй эле болобу? Акчасы жөндөй эле, жакын эле. Мына азыр шартка байланыштуу, азыр үзүмчүлүк маалга байланыштуу 280 000 деп эле коебуз. Баасын, а? Аха. 280 000 сом. Нары түз бастырып койчу, Азирет Али. Чатка аяктары кенен зор экен жаныбарларчы. Ошо улак видеолорун дагы кошуп кое беребиз. Болду, улактагы видеолору бар. Энесин дагы кошуп коебуз. Аха. Болду, ака. Ушул эми. Машалла, жаныбар. Кароого кандай мүнөздөр, ака? Жоош. Токуп мингенге. Жоош анан ошо. Бияка бир токтотсоң. Жоош адам. Бол, токтото бер. Тарбияны жакшы алды. Тайында келген да бул. Бул 1 жаш боло элегинде келген. 1 жаш боло элегинде энеси менен келген. Энеси могу жогорку айылда балдар алган. Энеси дагы ушул жерде. 1.80лик. Энеси өтө чоң бе. Мунун боюн канча дедиңиз, ака? Бул 1.60ка жакын. Сәл кем жетпей калышы мүмкүн. 60 плюс минус экен да, ака. Болду. А, жакшы. Аттын өзү чынында келгенде боюнда эмес, жүрөгүндө деп коет. Жүрөгүндө, мүчөсү дагы жакшы экен аттын. Болду. Аны келишип калса, ала берет да, шыпырып кача берет. Ушугу биздеги болуп аткан ар кандай топко жарайт тең, а, буюрса, э? Жарайт, кудай кааласа, жарайт. Болду. Базарыңызды берсин анда, аке, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы атадан болуп барсын жаныбар.